Саламатсыңар бү, 7-нчі классының оқучылары. Мен Жусупова Мұнар Омаровна, бүгін сілер менен орта ғылымдар тарихынан феодалдық қоғамдың бұзылушы 16-17 қылымдың бірінші жарымында деген темадағы сабағымды өтіп бермекчімін. Орта ғылымдар тарихы китебіңерде, дептеріңерде жаныңарға қойып, бүгінгі сабақты құн қойып, оқушыңарды сұранып кетмекчімін. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты 16-17 қылымдардағы феодалдық қоғамның бұзылушының себептері, мүнөзі, тарихи оқиялары жөнінде маалыматтарға ие болабыз. Ошондой эле билим билгичтиктерибизди андан ары тереңдетебиз. Бүгүнкү сабакта силер кайра жаралуу доору, гуманизм, гуманисттер тууралуу, улуу географиялык ачылуулар, колониялык басып алуулар, реформациянын башталышы, католик чиркөөсүнүн реформацияга каршы күрөшү, техниканын өнүгүшү жана абсолюттук монархиянын күч алышы. Мына ушундай кыскача кичи темаларга токтолуп, ушулар жөнүндө сөз кылып кетмекчибиз. 16-17 кылымдын биринчи жарымында феодалдык мамилелер бузулуп, капиталисттик мамилелер пайда болгон. Техникалык жаңы ачуулар жана ойлоп табуулардын негизинде капиталисттик мануфактуралар пайда болгон. Колонияларды басып алуу, дүйнөлүк соода өнүккөн. Жаңы таптар буржуазия менен жалданма жумушчулар келип чыккан. Буржуазиянын жана элдин феодалдык түзүлүшкө, католик чиркөөсүнө каршы реформация кыймылы пайда болгон. Борбордошкон мамлекеттер өнүгүп, абсолюттук монархия күч алган. Кайра жаралуу маданияты, искусство, ааламдын сырларын ачкан илим менен билим күч алган. Мына ошол 16-17 кылымдардын биринчи жарымында мына ушундайча дүйнөдө өзгөрүүлөр болгон. Ушуларга азыр биз токтолуп кетмекчибиз. Эң алгач капиталистик мамилелердин пайда болушу деп атпайбызбы? Ошол капитализм жөнүндө түшүндүрүп кетейин. Капитализм бул өндүрүш каражаттары үчүн жеке менчик жана капиталисттер тарабынан жалданма эмгекти пайдаланууга негизделген коомдук система. Демек ушундай коомдук система 16-17 кылымдарда пайда болуптур. Азыр кайра жаралуу доору жөнүндө сөз кылабыз. Кайра жаралуу Европа өлкөлөрүнүн жалпы маданий өнүгүшүндөгү өз алдынча бир доор. Ал орто кылым маданиятынан жаңы заман маданиятына жол салган өткөл мезгил, жаңы цивилизация мезгили. Кайра жаралуу маданиятынын негизги мазмунун бул гуманизм түзөт. Гуманизм деген латын сөзүнөн humanus, адамгерчилик, жолсо тарыхый жактан өзгөрүп турган көз караштардын системасы. Гуманизм бул феодалдык коомго, орто кылымдардагы диний көз караштарга каршы болгон. Гуманисттер адамдардын жекече эркиндигин жактап, диний окууга каршы чыгышкан. Адамдардын жыргал жашоого болгон укугун даңазалашкан. Кайра жаралуу доорундагы белгилүү гуманисттер: Петрарка, Данте, Леонардо да Винчи, Шекспир, Коперник, Бруно, Монтень жана башка. Азыр ушулардын бир нечесине мен силерге токтолуп кетким келип турат. Англиялык драматург, акын жана гуманист Уильям Шекспир, Гамлет, Отелло, Король Лир, Ромео, Джульетта жана башка чыгармаларында бул адамдардын улуулугун терең сезе билип, адамдардын мүнөзүн, сезимдерин туура сүрөттөп бере алган. Польшалык окумуштуу Николай Коперник ааламга карата диний көз караштарга кыйраткыч сокку урган. Ал жер күндүн тегерегинде айланарын далилдеген, жер бул планеталардын бири деп өзүнүн изилдөөлөрүнө таянып айткан. Италиялык сүрөтчү, скульптор, архитектор Илимпоз жана инженер Леонардо да Винчи өзүнүн эмгектеринде гуманисттик идеяларды чагылдырган, ошондой эле аял затынын сулуулугун, назиктигин бере алган. Италиялык скульптор, живописчи Микеланджело өзүнүн чыгармаларында адамдын сулуулугун, акылын даңазалаган идеяларга каныккан, драматизмге ширелген образдарды жараткан. Азыр мына ушулар боюнча кыскача билимдерибизди бышыктай кетелик. Бул жерден эгерде силер мурун маалыматтарыңар болуп жүргөн болсо, көрүп билип жүргөн болсоңор, кайсы сүрөтчүлөрдүн эмгектери бул жерде орундар алмаштырылып коюлган, ойлонуп көрөлү. Ойлонуп көрөлү, балким билесиңер. Эгерде билбесиңер, анда азыр билип аласыңар. Анан ушул чыгармаларда, ушулардын сүрөтчүлөрдүн баарын чыгармасында бир окшош нерсе айтылган. Ошо кандай окшоштук? Ошол жөнүндө ойлонобуз, э?
азыр кайра жаралуу дору гуманисттер деп мен айтып өттүм ошолор боюнча. Туура жолун силерге көрсөткүм келет. Демек, биринчи чыгармада Леонардо да Винчинин чыгармасы Мона Лиза деп аталат экен, же болсо дагы бир аталышы бар мунун, Джаконда деген, э? Экинчи чыгармада Микеланджелонун чыгармасы экен. Бул чыгарманын аты Адамдын жаралышы деп аталат. Ал эми үчүнчүдө болсо Рафаэль Сантинин чыгармасы Мадонна креслодо деген чыгарма экен. Буларда жалпы кандай окшоштуктар бар? Бул адамдын жан дүйнөсү, мүнөзү, өзгөрүп турган маанайы, назиктиги, адамдын энергиясы жана сулуулугун чагылдырган. Ушул 16-17 кылымдардагы кайра жаралуу доору мезгилиндеги бардык чыгармаларда ушул адамдын жан дүйнөсүнө көбүрөөк көңүл бурушканда бул дагы ошол жаңы өзгөрүүлөрдү алып келген. Андан кийин албетте улуу географиялык ачылууларга жана колониялык системанын пайда болушуна токтоло кетпесек болбойт. Биз мурунку сабакта дагы ушул борбордук Америка орток умдары деген темада дагы мен булар жөнүндө айтып кеткем, Американын ачылышы жөнүндө. Азыр мен кыскача токтоло кетейин. Улуу географиялык ачуулардын өбөлгөлөрү, себептери таблица түрүндө бердим. Бул жерде биринчи ошол мезгилдерде эмгек куралдары жакшырган. Эмгек куралдарынын жакшырышы менен ишканалар көбөйгөн, ишканалардын көбөйүшү менен товарлар көбүрөөк өндүрүлө баштаган. Андан кийин товарлардын көбөйүшү менен соода күчөгөн, соода өнүккөн. Ал эми соода кылыш үчүн монеталар, кымбат баалуу металлдар керек болгон. Ушундай кымбат баалуу алтын, күмүш жана башкаларды башка өлкөлөрдөн изилдеген, борбордук Европа, Батыш Европа өлкөлөрү байлык изилдеген да башка жерлерден. Мына ушул географиялык ачылуулардын өбөлгөлөрү, себептери болуп эсептелет. Андан кийин кеме куруунун жакшырышы, компастын пайда болушу, карталардын түзүлүшү, жер шар түрүндөгү деген пикирдин пайда болушу дагы себеп болуп бере алат. Анан жаңы жерлерге болгон кызыгуу. Мына ушундай нерселердин баардыгы улуу географиялык ачылууларга алып келген. Кыскача токтоло кетебиз. 1492 жылда Батышты көздөй океан аркылуу, жер аркылуу Индияга барууга болот деген божомолдоо менен Кристофор Колумб өзүнүн 3 кемеден турган, 90 кишиден турган карагелласы менен борбордук Американын аралдарына келип токтоп, анан ал жерди бул Индия деп ойлоп, анан ал жерде жашаган калты индейчтер деп атагандыгын биз мурунку сабактан баарын билебиз. Көрсө бул жер жаңы материк экен, ал Америка деп аталып калды. Андан кийин Васко да Гама 1497 жылы Португалиядан чыгып 1498 жылы 20 майда Индиянын Калькут шаарына келип жеткен жана Индияга болгон биринчи деңиз жолун ушул адам ачкан. Алар Индиядан алып келген татымалдары саякатты уюштурууга кеткен чыгымдан 60 эсе аябай кымбат турганда, демек аябай кымбат баалуу нерселерди өзүнүн мекенине алып келген. Андан кийин Фернан Магеллан бул португал саякатчысы, жер шаарын биринчи жолу айланып чыккан саякатчы. Бул саякаттын негизинде жердин шар формасында экендигин далилдеген жана ошо жер шаарында бирдиктүү бир дүйнөлүк океан бар экендигин далилдеп берген адам. Анан бул Тынч океанда 4 ай сүзүп жүргөндө аябай тынч, аба ырайы жакшы болгондуктан ушул жерди дагы Тынч океан деп атаган да. Улуу географиялык ачылуулардын натыйжалары адамзаттын жашоосунда кандай натыйжаларга алып келди? Бул материктердин ортосундагы байланышка алып келди. Соода жолдору деңизден океандарга өттү. Ташылып келинген байлыктар ошол өлкөлөргө, ошол өлкөлөрдүн көпөстөрүнө, банкирлердин колдоруна топтолду. Андан кийин товарлардын өсүшү күчөдү. Ушул географиялык ачылуулардын жыйынтыгында колониялык баскынчылык күч алган. Колония деген чет мамлекет тарабынан саясий жана экономикалык өз алдынчалыгын зордоо менен ажыратылган өлкө же болсо аймак бул колония деп аталат. Азыр ушул алган улуу географиялык ачылуу боюнча алган билимибизди кичине бышыктай кетели. Бул жерде балдар Васко да Гаманын тушундагы сөздөр, Христофор Колумбтун, Фернан Магеллан тушуна жазылган сөздөр туура келеби? Ушулардын улуу географиялык ачылууга болгон сиңирген эмгектерине туура келеби? Мисалы Христофор Колумб Тынч океан деп атаган, жер шаарын биринчи айланып чыккан деп турат. Бул ушуга туура келеби же келбейби? Анда кандай кылып орун алмаштырыш керек? Ойлонгула, алмаштырып көргүлө. Эгерде ойлонуп бүтсөңөр, анда мен силерге туура жоопторун бергим келип турат. Демек,
Vasco da Gama Индияга баруучу деңиз жолун ачкан 1498-жыл 20-май менен байланыштуу экен мунуку. Христофор Колумб 1492-жылы Американын ачылышы менен байланыштуу экен Колумбдун ысымы. Ал эми Фернан Магеландын ысымы Тынч океан деп атаган жер шарын биринчи айланып чыккан мына ушулар менен байланыштуу экен. Бир сыйра бышыкта алдыкпы? Анда эмесе кийинки реформация кыймылдарына өтсөк. Реформация латын сөзүнөн reformation деген сөзүнөн кайра куруу, өзгөртүү, оңдоо деген мааниды түшүндүрөт. Башкача айтканда чиркөөнү кайра куруу, чиркөөнү кайра куруу үчүн болгон күрөш, чиркөөнү реформалоо. Ушундай кыймыл да. Реформациянын алгачкы өкүлдөрүнүн бири бул Германиядагы Виттенберг университетинин профессору Мартин Лютер индульгенциялык кагаздарын сатууга каршы чыгып, 95 өзүнүн тезисин жарыялаганда бул индульгенция кагаздары жөнүндө силер мурунку сабактардан билесиңер, бул ошол Рим папасынын чиркөөнүн адамдарга берген документи да, эгерде индульгенция кагазын сатып алсаң, анда сенин бардык күнөөлөрүң бардыгы чиркөө тарабынан кечирилет. Сен күнөөсүз болуп каласың деген. Ушул кагаздарды адамдарга кыйноо менен сата башташкан. Андан сыркары ар кандай чиркөөнүн ырым-жырымдары аябай көбөйүп, күчөп ошолорго кеткен чыгымдардын бардыгы ушул жөнөкөй карапайым калктын эсебинен жабылган. Аябай көбөйүп кеткен ырым-жырымдар ошого дагы каршы чыгышкан. Элдик реформация мезгилинде дин кызматчысы бул Томас Мунцер дыйкандарды жана шаардыктарды жетектеп, аягы дыйкандардын көтөрүлүшүнө чейин жеткен. Дыйкандардын согушу жеңилип калса дагы, бул Европадагы феодалдык тартиптерди элдик төңкөрүш аркылуу жок кылууга багытталган биринчи аракет болуп эсептелген. Бул дыйкандардын ошо реформациядан кийинки дыйкандардын согушу пайда болуп кетпеди ошол. Албетте, чиркөө дагы Рим папасы дагы реформация болуп жатканда жөн эле карап турган жок, ал дагы ага каршы күрөшүн улантты. Ушул күрөштөрдүн биринде Рим папасы аябай мындай массалык кыргындарды колдогонда катуу тартип менен жазалоо керек реформация кылгандарды деп 1572-жылы 23 август күнү Варфоломей түнү деп аталып калган бул тарыхта. Ушул түнү 3000ге жакын реформация Рим чиркөөсүнө Рим папасына каршы чыккан адамдардын баардыгы 3000 адамды кырып ташташкан. Католиктер, мындайча айтканда протестанттарды чиркөөнү кайра калыбын жаңыртуу, реформация кыймылына алып келүү деген багытты колдогондор, бирок протестанттар кырып салган. Ушул 10 күндүн ичинде, бир жуманын ичинде 20000 адам өлгөн. Реформацияга каршы чыгуу күчү. Андан кийин Европада, Батыш Европада жана борбордук Европада экономикалык өнүгүү дагы ушул мезгилдерде жүрдү. Бул 1764-жылдагы англиялык токуучу Джеймс Харвистин биринчи жолу Дженни деп аталган GPR станогу ойлонуп табылган. Бул аябай Англиянын экономикасында болгон чоң бир секирик өзгөрүүгө алып келген да. Андан кийин 1771-жылы Ричард Аркайттын суунун күчүн жибирүүчү машиналарга колдонушу дагы бул дагы бир топ экономиканы өндүрүштү жеңилдеткен. 1763-жылдагы англиялык механик Джеймс Уаттын кыймылдаткыч буу машинасын ойлоп тапкан. Ушундан баштап өнөр жай төңкөрүшү Англияда башталган. Ушул эле мезгилдерде 16-17 кылымдарда абсолюттук монархия абдан күч алып, борборлошкон өлкөлөр, мамлекеттер түзүлгөн. 15-чи кылым аягында эч кандай мыйзам менен чектелбеген жеке адамдын, же болбосо королдун бийлиги бул абсолюттук монархия деп аталат. Мына ушул абсолюттук монархия Франция менен Англияда алгач пайда болуп, бекемдеп, өзүнүн доорун сүрүп турган. Азыр эми ушу сабагыбызды жыйынтыктап кетели. 16-17 кылымдын биринчи жарымында феодалдык коом бузулуп, жаңы цивилизацияга аттангандыгын биз көрө алдык. Капиталисттик мамилелердин пайда болгондугу жөнүндө айттык. Техникалык жаңы ачуулар, ойлоп табуулар күч алды ушул мезгилдерде. Жаңы таптар пайда болду. Реформация ишке ашты. Борбордошкон мамлекеттер түзүлдү. Кайра жаралуу маданияты, искусство, ааламдын сырларын ачкан илим менен билим күч алып, гуманисттер жана агартуучулар менен тааныш алдык. Үйгө тапшырма, бардыңар эстеп калгыла, же болбосо жазып алгыла.
7-класстын ортоголунда тарыхы китеби 2017 жылкы чыгарылыш болсо, анда бул 28-чи параграфтагы Европадагы кайра жаралуу жана гуманизм доору деген теманын ичинен кичинекей өзүнчө кичи тема бар. Ал 197-чи жана 200-чи беттерди карайбыз. Германиянын, Нидерландиянын жана Испаниянын искусствосунун улуу чеберлери жөнүндө мен силерге айткан жокмун. Силер муну китептен окушуңар керек. Ал эми экинчи тапшырма болсо, экинчи тапшырма, кошумча тапшырма. Бул бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын маданиятында Шекспирдин чыгармаларынын алган орду тууралуу чакан бир изилдөө жүргүзөсүңөр, маалыматтарды топтойсуңар. Кыргыз Республикасында Шекспирдин чыгармаларында кандай орун бар? Эмнелерди билебиз дегендей. Ошолор жөнүндө изилдөө жүргүзгүлө, маалыматтарды топтогула. Бул өзүңөр үчүн абдан чоң маалымат болуп эсептелет. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайм. Саламатта калыңыздар.